Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн биз Бишкектен аэропортто Камил акенин сарайына келдик. Жакшы өспүрүмдөр бар, үкөм кел дегенден жакшы тайларды чыгарабыз дейт. Ассалому алейкум, Камил аке, ден соолуктарыңыз, бала чакаңыз тынчпы, жакшы отурасызбы, чарчабай алып турасызбы? Ооба. Жакшы. Алла буюрса, чыгарыш кылабыз, кудай кааласа. Жакшы малдарды чыгарабыз. Көрүп. Тору бул өспүрүмдү чыгардыңыз? Өспүрүм чыгардым да. Машалла, бул Кудай кааласа. казыктары жайында, бул жашына келсек эми. Жашы, укам, унан чыкма, бирок тиштерин ырастай элек, мына тишин Кана? койсоңуз да болот, мына. 2 жаш. 2 жаш чыкма, мына, ука. Ошондо токтоттуңуз, кана, кана. Сүрө элек тиштерин. Болду. Кечкирээк экен да. Эми 2 жашка эсепке ала беребиз. 2 жаш эсеп, ооба. Машалла, туугандар, мына казыктарын караңыздар. Бул келечекте бир жакшы жыйындарда тура турган ат болот окшойт, а? Кудай кааласа, аламан. Атасы беш бешке дагы, аламанга дагы чабып жүргөн аттын баласы. Мына. Мынакей. Мен, билесиңер го, жакабай мындай карап, линиясын сурап, анан алып келип багам. Анан баяктан алып келип эле. Мингиби, үйрөтүлгөнбү? Эй, ачыгын айтсам, мына көккө койдум да. Үч төрт жолу минип үйрөтүп койдум. Колго жоош экен. Тарбиясын алган адам өзү берип алат, сөзүн ачыгычы. Анан бут колу бир дефект жок, таза. Жегени, ичкени, жооштугу машалла. Нары бир аз буруңчу, чаткаяктарымды көрсөтөлү. Болду, ошондой эле. Мынакей, туугандар, соорулары, мына чаткаяктарын караңыздар, санеттери мындай боло турган, мынакей өспүрүм экен, 2 жаштагы. Мына 5-6 жолу миндирип койдум дедиңиз, а? Ооба, миндирдим, ука. Өзүм миндим, балдар. Бул боюн өлчөдүңүзбү? Бою 1.60ка ченеп ала берсин. 1.60ка ченеп ала берсин. Машалла, мына, туугандар, жуун жолпу жакшы өспүрүм издегендер, мына 2 жаштагы кунанды көрүңүздөр. Мына энчиге, мына жакшы тарбиялап алам дегендер. Ооба, жакшы тарбия кылып, ат кылам деген туугандарга болсо беребиз. Мына, туугандар, бастырып да көрсөтөйлү, мынакей. Баскан тургандар. Кайтарыңыз, бул жакка өтүп коюңуз. Мынакей, туугандар, машалла, акырын акырын, этият кылыңыз, этият кылыңыз. Бул жакка жетелеп коюңуз. Эми, туугандар, көрүңүздөр, мына төш омурооду караңыздар. Ошондой токтотуңузчу, мынакей. Баскан Туугандар. тургандары баары жайында. Жакшы экен, мына теризи калың ат болот, а, буйруса. Кудай кааласа. Мына буту, колу, туяктары да, тегерек туяк жакшы экен, а, кара туякта. Ооба, таза, бир ой оюк чийик, бир Буюрса, буту, колу таза экен, а? Таза, таза, да. Эми бунун породасычы? Э? Породасы кандай? Породасы энеси Орлов. Атасы чуйский, баягы местный жылкылардан. Мынакей, туугандар, эми баасына келсек? Баасы 210 000, ука. Содулашуу жолу болобу? Аз маз коюп берем, жолуна коюп берем. Кудай кааласа. Эми өспүрүм болсо ушунчалык болот. Кудай кааласа. Макул анда, жакшы сатып алыңыз, соодаңызды берсин. Нары бир түз жетелеп коюңуз. Мынакей, туугандар, чаткаякты караңыздар. Туугандар, мына экинчи номердеги мына өспүрүмүбүздү дагы сурап, маалымат алып берели. Камил аке. Ооба, аке. Бул экинчи тайыңыз? Экинчи өспүрүм, ука. Өспүрүмүңүз, э? Экинчи өспүрүм. Жерде болгон. Жашына келсек? Жашы Бир аз бияка оңго буруп коюңузчу, ошондайына. Жашы кунан. Болду, ошондой эле кармаңыз. Жашы кунан. Минги, тарбиялары бүт келип калган. Такалап дагы койдум. Так. Машалла, мына, туугандар, сынды караңыздар бир. Жеген ичкени кудайга шүгүр. Жакшы, мындай колдо турган экен, а? Ооба. Мындай мону караңыздар. Көптөн бери, укам, бул. Туугандар. Дагы өзүнүн тарбиясын Санет булчуң, мына сооруларды караңыздар. Тазалап, эми курукка чыгардым азыр. Мынакей, туугандар, жашын 2 жаш дедиңиз, а? 2 жаш, 2 жаш. Кунан. Кунан да, эми кунан болду да. 2 жаш, мынакей, кашказы да бар экен, бир бутак экен. Так. Мына сындуу. Аге. Яны. Машалла. Жакшы тарбиялап, улактарга чаба турган ат экен, а? Тарбиясы азыр эле мыкты. Мингиби? Ого, минги, ука. А, машалла, анда минип дагы көрсөтөбүз да, а? Минип дагы көрсөтө беребиз, ука. Боючу, бою? Бою? Бою эми 1,60 дебейин, 1,58 да. 1,58. 1,55 менен 1,60тын неме тегереги. Ортосунда. Сурагандарга өлчөп, болгондой айтып эме кыласыз да эми, а? Ооба. Биз мынакей элдин кызматындабыз, болгон болгондой тартып, ошого болгон болгондой өлчөп, жакшы жөнөтүп коюңуздар, а? Ооба. Аке. Аке. Мына видеодон көрүп алгандар дагы. Укам, Кыргызстанчы доставкалары бар. Четке жок эми. Казакстан, Өзбекстан кылып бере албайм. Болду, мынакей. Ачыгы да. Анда минип көрсөтөйлү. Минип Камил аке? көрсөтөм, укам. Азыр чымында. Туугандар, мынакей минип дагы көрсөтөбүз, көрүп туруңуздар азыр мына. Ой! Мына, туугандар, минип дагы мынакей көрсөтүп берейли деп мынакей. Тарбиясы жакшыбы? Тарбиясы өтө мощный. Кана, оңго, солго, бияка бастырыңчы. Кайтарыңыз. Тарбия болсо ушунчалык болот да. Бияка акырын, акырын. Өйдөгө, бияка бастырып коюңуз. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Мынакей 2 жаштагы өспүрүмүбүз мына. Жаккандар мына чалып сураңыздар, толук маалыматты Камил акеден аласыңар мына. Акырын, акырын. Машалла, мына. Ойноктогон. Сени кыйнабайын деп атам, сөзүн ачыгычы. Мингенде ачылып кетет экен, а? А, машалла, мощный. Баардык атты мынакей. 5-5ке чаба берет да. Аламан 5-5. Колдору тазабы? Ошондой токтотуңузчу. Бүт таза. Такаланган төрт. Машалла. Азыр таказы барбы? Ооба, төрт кол менен. Породасычы? Породасын айттыкпы? Породасы чүйдө эле туулган. Анан личкеден айтып берем А? породасы, эмелерин, атасын, энесин бүтүп. Машалла. Туугандар, мына үчүнчү өспүрүм тайы чыгып жатат. Үчүнчү тайын маалымат алайлы. Камил аке, үчүнчү тай. Жакыныраактан тартыңыз. Буну бойканы ким көргөн болсо, ошо бойканын өзү муну. Hı? Башы, буту, мүчөсү төрт сан болгон тай экен. Кличка Бойкабы? Кличка Бойка. Кличкасы Бойка дейт. Жашычы? Тумшук 1 жаш болду эми, 1 жаш эсеп. Бирок жетерек жашына 1 жаш эсеп экен. 1 жаштагы тай. 1 жаш. Тору болгон, мына баштары кочкор тумшук, горбоноз экен. Мынакей, туугандар, тай жакса. Мына омуроо, бут, туяк, тобуру төрт сан тай, машалла. Өзү дагы бир жерде сөөлбөгөн, алигинде жакшы немеден. Ат кылам деген адамдар көрүш керек да мунучу. Боючу, бою? Бою 1,45 жогору да. 1,48, 1,50гө жакын экен. 1,50 чукул да эми. Санеттери, булчуңдары бир башкача экен, а? Сорулары. Машалла. Башын көтөрүп жүрүштөрү өтө мощный. Мынакей, туугандар. Породасына келсек. Породасы бунуку чуйский эле тайлардан экен. Чуйский эле тайлардан. Атасы жакшы жийиндерге жарап жүргөн аттын баласы. Эми ону айтып беребиз ичкен атасы. Мынакей. Жакшы өспүрүм издегендер, туугандар, көрүңүздөр мынакей. Ат кылам дегендер көрсүн тайдычы. Чаткаяк, буту, колдору да таза экен, буюрса. Өтө Машалла. чымылдап атат, Далкар. Мынакей. Тайларчы. Моюндары, кулактары, а? Буюрса. Жакшы энчи кылам деген туугандар чалып, Камил акеден толук маалыматты аласыңар. Биз азыр баасын билейли, буюрса, мынакей. Баасы канча эми бунун? 190 миң экен. Сүйлөшүү жолдору болот, Кудай кааласа. Ай, мүчөлөрүнө айып жок. Өзүңөр дагы көрүп атасыңар мына. Нары бир аз четилеп коюңузчу мына. 190 миң дейт. Болду, болду, кайтарыңыз. 190 миңге баалады мынакей. Баскандарын көрүп коюңуз. Төштөр да жакшы экен, а? Ооба. Ha, эч башын, моюнун таштабайт. Мынакей, туугандар. Жакшы сатып алыңыз, соодаңызды берсин. Рахмат, укам. Рахмат. Дагы жакшына тартып коюңуз. Машалла. Мынакей, туугандар, толук маалыматты Камил акеге чалып, мынакей аласыңар. Биз колдон келишинче тартып көрсөттүк тайды мына. Бойка. Сын жакшы экен, а? Ооба. Өзүнүн алып туруштары, сорулары мынакей.